ассаламу алейкум марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле насыйкат радиосунун угармандары эфирде сіздер айымдар ааламы берүүсүн көрүп олтурасыздар ал эми алып барган мен гүлзада Талайбекова. кадырлуу көрөрмандар бүгін сіздер айымдар ааламы берүүсүнөн шаар окуунун зарылчылыгы туурасында көрө аласыздар биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар бүгүн бизди бүгүн бизде конокто эврика окуу борборунун негиздөөчүсү жана ошондой эле тарых мугалими арзыкул кызы мээрим ассалам алейкум мээрим бүгүнкү биздин эфирге кош келипсиз алейкум ассалам саламатсыздарбы саламатчылык рахмат эмесе эфирибизди баштай берсек бүгүнкү күнү карап олтурсак техниканын заманында жашап келе атабыз да көпчүлүгү китеп окуудан бир топ алыстап калды десек деле болот анткени компьютер бар телефон бар ошол аркылуу баардык маалыматтарды алып атышат да эми сизге суроо эң эле алгач китепти биз эмне үчүн окуйбуз ошондой эле китеп окуунун канчалык зарылчылыгы бар ушул боюнча кененирээк айтып өтсөңүз биринчиден китеп жөнүндө айтыш үчүн аябай билимдүү болуш керек деп ойлойм бирок билимибиздин жетишинче кеп кылалы куталчу билим дастанында жусуп баласагын айтыптыр да бирди билген тирик миңди билген билик дейт экен да анын анын түшүндүрмөсү боюнча бирди билген адам бул ал тың болуп өзүнүн жашоосун алып кетиши мүмкүн бирок миңди билген адам канча бир адамга жарыгын чачып жайнап турушу мүмкүн дейт экен да ошол сыяктуу эле бүгүнкү күндө коомдо китеп окуунун актуалдуулугу менимче жакшы эле деп ойлойм анткени билинбей китеп окуп жүргөндөр көп да анан негизи адам баласы бир эле китепти окуп акылдуу болуп койсо болот дейт экен да бирок ошо бир китепти түшүнүш үчүн миллиондогон китептерди окуп чыкканга туура келет дейт да буга бир мисал айтып өтөйүн ә, бир адам аалымга келет экен ә, да? мен ушул дүйнөнү өзгөрткүм келет депчи анан аалым айтат экен бар анда китеп окуп өзүң илим алып кел дейт экен да китеп окуп изденип жүрүп тигил адам кайра аалымга келет экен жок мен өзүмдүн эле өлкөмдү өнүктүрсөм болобу депчи өзүмдүн эле өлкөмдү эме өзгөртсөм болобу дейт экен анда дагы окуп изденип кел дейт экен да анан тигил киши изденип жүрүп анан акырында аалымга кайра келет экен жок мен өзүмдөн эле баштайынчы депчи анан бул жерде айтайын дегеним эми өзүбүздөн биринчи баштасак жакшы болмок деп ойлойм анан бирок бөлмөнү караңгы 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 деп эле отура бербей китеп окубайт окубайт деп эле отура бербей бир бурчуна шам жагыш керек деп ойлойм да бийлик болгонго кичине болсо да аракетибизди жумшаш керек деп ойлойм рахмат мисалы ошол эле китепти окууда бизде кандай сонун макалдар бар э кыргыздын кандай макалдары бар бул деле өзүнчө бир билим китепке канчалык биз берилүү менен окусак ошончолук биздин сөз байлыгыбыз артат биринчиден аң сезимибиз өсөт жашоого болгон көз карашыбыз жан дүйнөбүз ошончолук өзгөрөт ушуга дагы көңүл бурсак өтө сонун болот иншаллах анан мисалы бүгүнкү күндө китепти баштоону аракет кылган биздин жаштарыбыз деле көп мисалы айымдарыбыз деле көп ошол китепти окууда бир сразу дароо эле мисалы татаал эле китепти алуудан мурда биз кандай китептен баштаганыбыз жакшы биз окууга көнүшүбүз үчүн жакшы суроо болду азыр кээде мода деген нерсе ми мурунтан бери барго анан мода кылып деле китеп окугандар бар да эми баары окуп атыптыр тигил окуп атыптыр деп да эле бирок ә, мен айтайын дегеним сиздин муктаждыгыңызды жойчу китеп болсо ә, же болбосо сиздин азыркы акыбалыңызга ә, тете болгондой китеп болсо анда ошол сиздики деп эсептеп окусаңыз болот деп ойломокмун да айтмакмын анткени ошондо оңой болмок бизге менин азыркы абалымдагы суроолорго жооп бере тургандай китеп болсо эң сонун эң сонун туура мисалы биз деле ошол китеп окууга баарыбыз аракет кылып болушунча ошол китепке басым жасасак аябай сонун болмок мисалы балким ал бир он беш барак болобу он беш бет болобу ошого карабастан окуп түшүнүп ошону казып дегендей аракет кылсак сонун болмок анткени билимдүү адам мамлекеттин өзгөртүүсүнө эң чоң салымын кошот экен да жакшы сиз биздин темабыз шар окуунун зарылчылыгы болгондуктан азыр эми шар окууга өтүүнү туура көрүп турам мисалы бүгүнкү күндө шаар окуу тез окуу деген курстар абдан көп ачылып атат карап отурсак ушул шар окуунун кандай пайдалары бар кандай бизге бир зарылчылыгы дагы бар туура бүгүнкү күндө чындыгында тез окуу деп эми мындай карап келсек баардык нерсе изилдөөлөрдөн ә, акырындык менен өтүп келет экен да анан кыргызстанга тез окуунун келгенине аз убакыт гана болду бирок ошондой болсо дагы ә, тез окууга эми ә, орусча ә, айтканда скорочтение ә, деп ә, кызыккандар көп да ә, бирок ә, бизде эми баардыгы орду орду менен кетиш керек деген нерсе бар да тез окуу үчүн биринчи класс баланы экинчи класс баланы тез окушуң керек он миң сөз окуп салышың керек деп биз аны окута албайбыз бул анткени биздин тарбия башатыбыздан келаткан мындай мүмкүн эмес болгон нерсе болуп атат да анан бар башка курстар кичинекей балдарды деле тез окууга окутуп атышат бирок мен муну туура деп эсептебейт болчумун анткени кичинекей бала баары бир бала баланы көрүп өсө берет бирок жанындагысын көрүп же болбосо анда атаандаштык болуп мен окуп атам же болбосо мынча сөз окудум деп ал алдыга жүткүнүп айта бериши мүмкүн бирок бул канчалык бир деңгээлде балдарды бир алдамчылыкка да түртүп коюшу мүмкүн деп ойлодум да ошол үчүн бул жактагы эң негизги нерсе биз биринчи мектептеги нормативди аткарышыбыз керек болчу да норматив дегенде эми мектепте ушул бүгүнкү күндө пандемияга байланыштуу дагы көп балдар нормативди аткара албай эле окуудан артта калып атат да ошол үчүн баары орду орду менен кетүүсү үчүн шар окуу деген курсту негиздеп чыкканбыз менимче биз биринчилерден болуп чыктык деп ойлойм анткени буга чейин мындай деген курсту чындыгында уккан эмесмин да анан шар окуунун өзгөчөлүгү эмнеде шар окуу бул тез окуудан айырмаланат чындыгында сыртынан адам сырткы мындайча айтканда артикуляциясы менен а тез окуу бул наоборотнан артикуляцияны жоюу ушул талаптар менен иштелип чыгат да ал ичинен окуйт болуп эсептелии шар окуу болсо көркөм сыртынан кадимкидей сөздөрдү так так айтуу менен окулган атайын окуу методикасы да ошол үчүн бул жердеги айырмачылык болгону эми жаштан дебейм деле жаш өлгөчөлүктөн деп деле айтпайм анткени гений балдар деле көп да келип алып үчүнчү класс бала деле кээ бир бешинчи класс бала билбеген нерселерди айтып турган балдар бар аларга үйрөтсө болот бирок баардык нерсе өзүнүн деңгээлине жаш өзгөчөлүгүнө абалына жараша болуш керек деп ойлойм сиздер азыр мисалы еврика окуу борбору деп ачтыңыздар да эмне үчүн атын еврика деп атап койдуңуздар жана ушул окуу борбордун ачылыш себептери кандай себептерден улам ачып калдыңыздар мунун тарыхы аябай кенен эгер мындай акырын кичине бер жагын алсак анда негизи мектеп окуучулары үчүн биз окуп жүргөндө эч ким келип бул жака окуу жайга тапшыргыла ал жакта мындай мүмкүнчүлүктөр бар деген нерсе болбоптур да анан биз түзгөндө бизде эврика оюмунда беш алты гана мүчө бар болчу биз ошол мектеп окуучуларында биз басып өткөн жолду мектеп окуучулары ошону кантип алып кетсе болот аларга кичине болсо даы багыт болсун деген максатта биз көрбөгөн ә, мисалы бизге мурун келбеген ошол эмнеден ә, ә, кыйналдык мисалы эми университетте ушундай кээ бир окуучулар үчүн декан же болбосо зам декан деген сөздөр аларга мындай трагедия болушу мүмкүн да окууну бүтүп аткан балдар үчүн ушул нерселерден түшүнүк берип аларга кичине болсо да багыт берели деген максатта мектептер менен иштешип баштаганбыз бул мындайча айтканда эврика эми таптым деген сөз да ошол себептен таптык эми тапкычтык болсун окуучуларда деген мындай ниетибиз болгон жакшы бир жолду таап алышсын дегенге мындай түрткү бололу депчи ошол нерс таризде ачылган ал эми окутуу борбордо болсо чындыгында ушул карантинде биз окуучуларга көп чыкпай калдык анан карантинде баласын окута албай аткан окуу жагынан мындай кээ бир адамдар аябай окуйт анан бир изденип бир нерсе жетишпейт го ошону бир биздин окутуу борбордон алып кетсин деген максатта ачканбыз бүгүнкү күндө ачылганыбызга окутуу борборунун ачылганына ә, февраль айында ачылган ә, январдын отуз биринде февральдын бири дегенбиз да ә, эврика ә, ә, ә эвриканын өзүнүн ачылганына үч жылдан ашык болду жакшы жакшы сонун көрүнүш ошол аралыгында мисалы шаар окууга сонун бир балдар үчүн мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат да Балдарының өзгөршініңді аға, сіздер шоң сауындарды қош келеді жатастыр. Жақшы алар аз болсын. Қадырлы көрермендар, егерде бізден шар оқуының зарылшылығы деген тема өзға байланышты сұроларыңыздар болса, ватсап номеріне қайрылсаңыздар болса. Біздің ватсап номері 0705 96 94 41. 0705 96 94 41. эмесе азыр дагы ушундай бир суроо бар сиз азыр шаар окуу боюнча китеп чыгарыпсыз да ушул китепти кандай себептерден улам чыгарып калдыңыз жана бул китепте эмнелер камтылган ушул боюнча дагы айтып өтсөңүз бул китептин негизи чыгуусу башында тез окуу боюнча аз маз сабак өтүп калчумун анан кийинчерээк кичинекей балдарын алып келген ата энелер көп болуп баштады анан кичинекей балдарга ушул тез окууну эмес ушундай шаар окууну биринчи сыртынан окууну жакшы үйрөтүп алып анан тез окууга өтөйүн деген ниеттер бар болчу анан ошентип бир күнү эле бир атын атабай эле коеюн бирок бир окуучумдун Mm -hmm. апасы ә, келді mm -hmm. өзі ә, да әлі, mm -hmm. анан, ә, өзім өзүм чыкырттым анткени баласы ушунчалык түн эч ким менен сүйлөшпөгөн оюн да айтпаган бала болчу да анан өзү болсо төртүнчү класс минутасына окутсаң он бир он эки ушундай эле сөз окучу да анан мамасын өзүм чакыртып алдым анан ә, жолугушууга келгенде ә, бүт көйгөйлөрүн ғой сурадым да сурасам апасы айтат мээрим эптеп эле бир нерсе кылып окутуп берчи мектепте нормативди аткара албай жатабыз анан мен баламды окутайын дейм бирок эртең менен балам уктап атканда жумушка кетем кечинде келсем балам уктап аткан болот дейт да анан мен эми кайсыл убакта окутам эми өзүң деле эме карабайсыңбы дейт да мындай баары бир тиричилик кылыш керек ооба баланы тарбиялоодо түшүнөм чындыгында эми аны кийиндириш керек ишиндириш керек деген сыяктуу бирок келечек деген чоң нерсе турганда баланын окуусу биринчи орунда туруш керек окшойт деп ойлоп коем да анан эмне кылаарымды билбейм ага жардам бериш керек болду мен ушунча алып окутуп аткандан кийин кандайдыр бир жол менен окутууну туура көрдүм да анан мындай айта келгенде ал бала мен үчүн практика болду ал баланы чындыгында аябай көп окуттум көп методика салып көрдүм элмар деген окуучум болчу эми ал баласын айта берейин бирок аягында ачылды сүйлөп баштады үйдө кандай жакшыбы деп мындай көрсө ал балага мындайча айтканда орусча айтканда общение деп коет го ошол нерсе жетишпептир да өзүнүн оюн айтпаган бала китептен китеп менен да ачылып сырдаша албайт экен китепти да ача албайт экен да анан сүйлөшүп баштадык экөөбүз аябай өзүнүн оюн айтып ушундай мага шашып келчү да папасы жеткирип келчү бирок папасы дагы башка бир курулуш компаниясы курулуш тармагында иштеткен анан таштап коюп эле кетчү папасы делечи анан сага шашып келет деп мага үч саат деле калтырып койчу баласын окутупчу ал биз менен жүрө берчү анан ошол баланын аркасында биз мен ата энелерге жардам бериш үчүн анан ошол китепти ойлоп чыгардым да убактысы аз ата энелер баласын кантип окутуп анан кайра кантип ошол окуган нерсесин текшерип алышты билбейт экен да балам китеп окудуңбу бүгүн деп коет баласы комнатага кирип кетет бирок эмнени окуп чыкканын алар ата эне текшере албайт экен да окуп чыктым деп коет бала эмне окуду да ачып коюп отурду балким ачып коюп окуганды деле бала окудум деп эсептей берет да анан ошол максатта ата энелерге жардам берип баласынын окуганы канчалык деңгээлде болуп атканын текшерип ата энеге жардам болсун деген максатта чыгаргам бул боюнча көп ата энелер китепти алышты бирок баары бир убактысы жетпеген ата энелер аз да анан ошол үчүн биз курс негиздеп чыктык шар оку боюнча балдарын алып келип ушул методика менен окутуп кетишсин дегенчи бул жакта атайын балдардын он көйгөйү камтылган он көйгөйү бар бала шар окуй албайт деген бирок ондон да көп санай келсеңчи бирок мындай жазуу жазылганы он да анан ошол он атайын көйгөйдү биз сегиз методика менен жеңсек болот экен деген негизи эме чыккан изилдеп чыкканбыз практика жүзүндө дагы и китептерден дагы да ошол нерсенин баардыгын ушул китепке жайгаштырдык жакшы рахмат дагы ушул шар окуунун бизге бир сырлары боюнча кыскача айтып өтсөңүз балким биздин ошол эле ата энелер ошол боюнча дагы аракет кылып калышат сырлары болгондо мындай да бул китепте ушул китеп боюнча эле айтып берейин сыры ушул жакта болуп калат экен да мындайча айтканда көп ата энелер баласын баласы даже өзүбүз үчүн деле кой балам көзүң үчүн көнүгүү жасап койчу балам эс тутумуң үчүн көнүгүү жасап койчу деген бала ата энени чындыгында көрбөптүрмүн биздин ата энелерибиз деле аны айтышкан эмес да мындайча карап келгендечи бирок бүгүнкү күндөгү зед альфа поколениясы үчүн бул нерселер ачыктан ачык мындай конкреттүү түрдө берилиши керек экен да ошол үчүн эмне кылдык биз мисалы эгерде баланын көзүнүн көрүү талаасы кичинекей болсо ал сөздү тамгалап көрөт тамгалап окуй берет да а бирок биз муну буга маани бербейбиз балам бат оку бат оку дей беребиз да анан ата энелер дагы бир нерседен жаңылат эми албетте өзүм ата эне боло элекмин бирок түшүнбөстүрмүн бирок бүгүнкү күндө практикадан көрүп атам да мындайча айтканда балам бат оку бат оку дегендин ордуна мен айткым келген нерсе убакыттын беріп берип койсо кичинекей бул секрет да минутанын секунданын барқын беріп койсо бала ай минута кетип атат убакыт кетип атат деп окумак да биз курстан ушундай секреттерди колдонобуз да анткени ошол айтып аткан мен айтып аткан зет альфа поколениясы үчүн бүгүнкү күндө даже ата энелердин үйгө жумушка кетип атканда баласы үчүн берип кеткен тапшырмасы дагы тапшырмадай кабыл алынбайт да балам үйдү жыйнап кой десе ал үчүн тапшырма деле эмес болушу мүмкүн да балам комнатаңды жыйнап чаңдарды сүртүп полун жууп кой анан эшикти жаап кой деген бул конкреттүү түрдө тапшырма болуп эсептелет алар үчүнчү бул токсон бешинчи жылкы балдардан башталат зет альфа поколениясы ошол эле штраустун изилдөөсү боюнча анан ә, биякта да эмне каралган бул китептин негизги философиясы бар балага эч качан сен жай окуп атасың сен жай окуйсуң сен артта калып атасың класста эң жаман окуган сенсиң биздин проблемабыз ушунда мен балдар ата энелерге айтам сураныч балаңыздын көзүнчө биз бизди бизге ал балаңызды жамандабаңыз деп айтабыз да кечирип коюшсун бирок кээ бир ата энелер бар бул тупой ушундай билбейт бул окубайт айтсаң деле укпайт дей беришет да толтура да жок кечирип коюңуздар бирок бул нерсе бала үчүн трагедия да и тем более башынан фундаменти жакшы түзүлбөй калса мисалы ошол эле тамгадан башталган бул китепчи тамганы жакшы түшүнбөй калган бала эч убакта сизге жакшы окуп бере албайт анткени качан тамга ошо ә, бир сөзгө келип калса бул үчүн трагедия болушу мүмкүн бүт ошол жерден токтойт да калат деген сөз да ошон үчүн анын фундаментинен башташ керек анан балага биз бул китепте сен жай окуп атасың эмес ә, бул жакта атайын он төрт айыл камтылган ар бир айылда бала ә, айылдан айылга өткөн сайын ә, мынакей балам көрдүңбү бүгүн ташбакалар ә, айылында экенбиз ташбакалар айылындагылар ушундай жай окуйт экен деп аларга ташбаканы жаман көрсөтүү мененчи ташбакага жалкоо деген ат берүү менен ушинтип жеткирели деген философия бар да китептечи ташбака жаман окуйт экен бүгүн ташбакалар дагы бүт көнүгүүлөрдүн баарын жакшы аткарып ушул жердеги тексттин баарын сен бат окуп калсаң анда биз кийинки айылга өтөбүз кийинки айылга өтүш үчүн бул жакта дарбаза бар экен а дарбазада тапшырмалар бар экен тапшырманын баарын аткарсаң анда кийинки айылга өтөбүз ушинтип эгерде сен шарокуандардын шаарына жетсең анда ал жакта бүт кыялдар орундалат экен деп ага мотивация берип койсок бүттү ал ошол шаарга жеткичекти кээ бир балдар бар эже качан жетебиз ошол айылга качан жетебиз деп алар үчүн бул мындай жомоктор дүйнөсү болушу мүмкүн да бала баары бир жомокко ишене берет да анан ошол үчүн бұл жақтағы философия ата энелерге кичине жардам болот деп эсептегенбиз да кичине секреттери ушулар анан бир аз методикасы бар ушундай чоң рахмат эмесе биз ә, сүйүктүү ата энелер биздин көрөрмандар эгерде ушул балдардын шар окуусуна дагы бир салымыңыздарды кошоюн десеңиздер ушул биздин арзыкул кызы мээримдин ә, китебин алып көрүңүздөр э ә? анткени ушул китепте дагы эң сонун бизге керектүү пайдалуу методдор камтылган экен ушунуда ә, окуп көрсөк биздин жашообузга турмушка өтө чоң пайдасын тийгизет деп атам деп ойлоп атам да иншааллах анан сиз эң туура айттыңыз да бүгүнкү күндө бизде ә, балдар булар кичинекей алсыз алар деген ишенчээк анан биз эмне кылсак баарын туроочу жаңы тарбияга түшүүчү балдар да анан ошол эле учурда биз эмне кылабыз биз деген күнүмдүк турмушта мисалы жумуштан ызаланып келдикпи же бирөө менен урушуп калдыкпы же ошол эле үйдө бир түшүнбөстүк болуп калдыбы анын баардыгын кимден чыгарабыз баладан чыгарабыз да баланы урушабыз кагабыз тилдейбиз ошонун артынан биз баланы көп нерседен артта калтырып коет экенбиз азыр дагы ушул сизден сурагым келип отурат ушул ата балдарды окутууда дагы эмнелерге көбүрөөк көңүл бурушу керек жана ушул эле учурда балаға тарбия маселесин біз дагы бир оңдоо ретінде дагы айтып өтсөңүз сонун суроо болду анткени бизде ушул тармак аябай эме да актуалдуу анткени мисалы бир группага биз беш баладан көп албайбыз да анткени баары менен индивидуалдуу түрдө иштешип аларга ар бирине тапшырманы берип ар бирин сурап ар бирин окутканга убакыт жетиш керек да ошол эле учурда биз он баланы алып эки саат окута албайбыз деген сыяктуу да же болбосо ошол эле беш баланы эки саат окута албайсың алар үчүн мындай бир сааттык информация же болбосо бир сааттык энергиясы алардыкы ушунча эле болот да бир орунда отурууга анан биздеги эң биринчи нерсе мындай болот да ошол эле бир группага беш бала келет бирок ошонун ичинен төртөө результат алып бирөө результат албай калышы мүмкүн албетте бизде баары результат алат деген жүз пайыздык эме жок да мисалы баардык эле жакта бар эми беш кол тең эмес дегендейчи анан ушул жактагы эң негизги нерсе мындай болуп калат да ошол төрт баланын ата энеси үйүнө барганда жакшы көңүл буруп тамагын жакшы жасап берип же болбосо курсагын тойгузуп кетирип же болбосо балам сен сонун окуп калдың молодец деп бир эле айтып койгон сөзү аларга дем күч болуп ошентип алар результат алып кетиши мүмкүн а бирок үйүндө уруш талаш болгон бала үйүндө мондай стрессовой состояние болгон бала чындыгында результат ала албайт биз айтабыз аябай суранабыз да ата энелерденчи сураныч он төрт эле күн убакыт бар сиз төлөгөн акчанын жакшы результатын алыш үчүн балаңызга да жакшы атмосфера түзүп бериңиз анын көзүнчө урушпаңыз он төрт күн сураныч урушпай эле коюңузчу балаңызды деп даже ушинтип суранган күндөр болот да бул эмнеден таасир этет анткени эгерде үйдөгү атмосферада жакшы болбосо бала окугусу да келбейт да и бала баарын бизге айтып келет эже кечө мындай болуп үйдө ушундай уруш болуп тигинтип мынтип бала айта берет да ә, баарын үйүндөгү бүт нерсесинин баарын бизге келип айта берген балдар бар да анан ошолордун айтып отурганынан эле билесиң да ананчы кээде бооруң ооруйт бирок ата энеси жооп бериш керек эле ушуга деп коюп эле кайра аракет ә, кыласың ушул ә, жерден ата энелерге бир ә, кичине кайрылуум бар эле ә, эгерде ә, балаңыздын өнүгүүсүн келечегин кааласаңыз баланы ұшу емес ә, мотивация мотивациямен тарбиялаган жакшыраак қой деп ойлаймын да анткени чындыгында ата энелер бар баласын өнүктүрүп бүт курска алып барып ошол жактан результат алып анан ушундай баласы өнүккөн мондай гиперактивный гиперактивный эмес мындай кандай ә, десем баарын билген ушундай кыйын балдар бар да ошолорду көрүп алып кээде алар билген нерсени сен билбей калганда даже өнүгүүгө наоборот алар түртөт да кишиничи анан баардык ата энелер деле ошентип тарбиялап койсо болот эле го балдарын деп ушинтип аябай өкүнүп кетесиң да кээдечи ошол үчүн эгерде сиз балаңыздын өнүгүүсүн кааласаңыз кайсыл бир курска алып барбаңыз же болбосо берип салып эле акчасын төлөп коюп эле бүттү ушул эмес экен да алыпкт алып ке алып келеаткандан алып кеткенге чейинки дагы милдеттер каралган экен да ошон үчүн эгерде курска бериптп биздин эле курс эмес башка курстарга берип атсаңыз дагы сиздин акчаңыз кетип атат ооба энергияңыз кетип атат канча ошол акчаны табасыз бирок ушул кичинекей жерден ката кетирип алып анан результат чыгара албай калганда баары жуулуп кетип атпайбы ошон үчүн эч бир ата эне баласын урушпай эле наоборот ага мотивация берип ага мисалы өлө ата энелер бар жакшы мындай кызым канча сөз окудуң бүгүн ии молодец деп туруп анан барып китеп сатып берет ушундай бир дүйнөгө кызыктырышат да мындай эми китептер дүйнөсүнө ушундай кызыктырган ата бар да ошон ға. үчүн ға, мен айтарым мындай ата эне болуш деле эми кыйын да бирок кичине болсо да билим алып коюш керек ата энелерчи көп балдар келишет менин мамам баары бир билбейт аны деп эми чындыгында ушинтип айтып койгон балдар бар да баары бир мамам билбейт аны деп ушуга түшүп алышкан уже элечи анан кудай сактасын эми андай болгондон ошон үчүн окуп бүгүн мындай издениш керекке туура келет экен да анан баары бир бала үчүн эне бийик турат да анан балаңыз бир космос жөнүндө же бир орбита жөнүндө келип сураса сиз болсо азыр э деп отурсаңыз анан ал болсо барып гуглдан же болбосо википедиядан барып карап алат бүттү бул жакта сиздин ордуңуз гуглчалык дагы википедиячалык да болбой калып атканда кейип кетесиң да эгерде ата эне бала үчүн кызыктуу болуп турган болсо анда эч убакта бир башка бир бал классташынын бир сен тупойсуң деген сөзүнө бир кейип кепчип ага стресске түшпөйт болчу да эгерде ошондой бир мындай авторитет эне болуп авторитет ата болгуңуз келсе анда бир информацияны болсо дагы балаңыз үчүн үйрөнүп алып анан ошону мындай <ан> ушундай ушундай балам билесиңби деп айтып берип койсоңуз бүттү ал ушул жерден балким окууга кызыгып кетиши мүмкүн да ай ушинтип билип алса болот экен деп ушундай болушу мүмкүн да ә, аябай ә, ә, кыйын ата энелер бар мен ошолорду көрүп ушуну айтып атам да баласы үчүн кызыктуу алар ошон үчүн баласы жакшы окуйт да ушундай нерселер бар бұға, мен буга мен дагы бир мисал катары айткым келет да эми бизде аллахка шүгүр өзім мисалы эки колу эки буту аман сак саламат баардыгы сонун болуп жетишип турат мисалычы ошол эле мисалга мен ник вычич деген кишини алалы э ал деген кандай мотиватор кандай оратор киши эми мен ошонун ата энесине өтө бир ойлонуп баа бергим келет да болбосо бул кишинин эки колу эки буту жок бирок ошол эле учурда ал жашоосуна ыраазы ошол эле учурда ошончолук жетишкен ийгиликтери кандай э эми ошонун ата энеси кандай тарбиялаган мисал катары биз деле ошону алсак болот да биз кудайга шүгүр балдарыбыз сак саламат го эки колу эки буту сак саламат болгондон кийин аң сезими акыл эси баары жайында болгондон кийин эмне үчүн биз ушундай бир жетишкендиктерге өзүбүз -өз болушунча ә, салым кошконго аракет кылбайбыз эми бул жерде туура айттыңыз анткени билим бала тарбиясы боюнча биринчи ата энелер менен да иштеш керек болуп калат да анткени ата энелер өздөрү сабаттуулукка басым жасап өздөрү ошол нерсеге аракет кылып далалат кылса анан кийин балдар аракет кылат да биз өзүбүз эле телефонду чукулап отура берсек балабыз бизди көрүп биз алар деле телефон чукулап отура берет да китепке болгон кызыгуусу жоголот мисалычы баардыгы өзүбүздөн көз каранды өзі экен да азыр мен деле ойлонуп карап турсам ошондой эле да анан азыр бизде суроо бар экен сиздерге каяктан жолуксак болот дейт дарегиңизди айтып коесузбу дейт Біздің дарегибиз бишкек шаарында манас проспектісі 95 беш адресинде жайгашкан қырғыз ұлттық университетінің башкы корпусының жанында десіп ориентир алсаңыз болады. да ә, өтө сонун сөздөрдү айттыңыз бұл боюнча дагы бизге анан эми азыр шаар окуу боюнча дагы сурайын деп атам шаар окууда бизде дагы кандай китептерди окусак болот мисалы ушул шаар окууга басым шарокууда мындай да баланын деңгээлине жараша биринчи китептен башташ керек да кээ бир ата энелер бар баласына күнүгө мекен таануусун салып бере берет салып бере берет күнүгө мекен тааныуп алып келе берет да башка китеп алып келбейсиңби десең деле ошол китепти алып келе берет да эми бул жакта бир эле китеп менен бала өспөйт и кызыгуусу да пайда болбойт да ошон үчүн биз атайын окутуу борборубузга китептерди алып келип аларды кызыктырып баардык жагынан бала менен ойногонго аракет кылабыз да анын мээси эки мээсинин эки шаарын тең иштөөсү үчүн эс тутумун жакшыртыш үчүн көзүнүн көрүү талаасы кеңейиш үчүн эмне көзүнүн көрүү талаасына иштейбиз анткени ушул учурда телефон кармаган балдардын айырмачылыгы чындыгында чыгып калат да ошол телефондун эле эмесинен чыкпай калган да көздүн көрүү талаасычы анткени көздү изилдеп чыкканда көздө атайын толуп азайып туруучу былжырлуу суюктук болот экен да ал канчалык иштеп канчалык мисалы китеп окуу көзгө пайдалуу го ошол нерсе ошол суюктук көздүн канчалык деңгээлде көзгө көнүгүү жасап аны менен иштегенге жараша толуп азайып турат экен да ошол нерселер менен иштейбиз он төрт күн бою мындайча айтканда бир органга бир лечение жасаган сыяктуу эле болот да анткени кичинеден баштайсың баланын деңгээлин аныктайбыз биринчи андан кийин анын көйгөйлөрү менен иштешебиз курс негизи он төрт күн болот он төрт күн ичинде биринчи жети күн баланын көйгөйү менен иштешебиз ал мунда окуйбу тамганы билеби билбейби деген сыяктуу толтура көйгөйлөр бар да кээ бир балдар окуп кетип баратып эле токтоп калат же вообще окубай коет же болбосо глотать эте берет деген сыяктуу ошол көйгөйлөр менен иштешип андан кийин жети күн болсо алар биз үчүн иштеп берет деген сыяктуу да анткени түшүнүккө иштеш керек болот алар окуган нерсесин кайра түшүнүп айтып бериш үчүн ошол үчүн ушул китеп бар анткени акырындык менен кичинекейден баштап түшүнүп эмне болуп атат сөз эмне жөнүндө болуп атканын билсе визуально ошону көрүп турса өзү окуса моундай эхо жаралса анан ошондо бир эме болот результат болот деген таризде чыкканда шароку боюнча ошол балдардын китеби боюнча көп балдар ата энелерге иштешкенде айтып калам да балаңыз өсчү бала экен могу эле мекен таануу менен эле жүрө бербесин адабий ойкуу менен эле жүрө бербесин башка китеп сатып бериңиз деп көп айтып калам анткени эгерде дүйнө таанымы чын эле өзгөргүдөй өнүккүдөй бала болсо аны кечке эле адабий ойку менен кармап тура берген бул туура эмес деп эсептейм да анткени өсүп моундай информацияга моунтип суусап турган бала кечке эле адай окуну адай окуну эле окуй берсе ал өспөй ошол бойдон бүттү кызыгуусуз да кетип калышы мүмкүн да моундай күйүп жанып келген балдар көп чындыгында курска күйүп жанып эже бүгүн эмне өтөбүз бүгүн кайсы шаардабыз бүгүн эмне эле эмнелердин шаарындабыз деген сыяктуу суроолорду берип аябай көп суроо берген балдар бар алардын суроосуна жооп берген да мындай үйдө бирөө болуп туруш керек деп эсептейм да ошон үчүн алар суроосуна жооп алыш үчүн мынакей могу китепти оку бүгүн сенин бүт суроолоруңдун жообу ушул китепте катылган деп койсоңуз ал ошол китепте ошо суроолоруна жооп издеп атып окуса бүттү өнүгөт деген сөз ә. ә, ә, да ошон ә, үчүн китеп тандоодо кичине балдарга дүйнө таанымына карап койсо жакшыраак го деп ойлойм да бизде дагы суроо бар экен ассалом алейкум дейт мен өзүм үйдөмүн төрт балам бар бирок ә, баламдын тарбиясы төрт башка дейт төрт баламдын тарбиясы дейт атасы намаз окуйт тартиптүү бирок биринчи балам тагасын тарткан жакшы жаман пейилдери дейт экинчи уулум таза боорукер зирек үчүнчү балам жазбай авасына окшош уялчаак ичиндегисин айта албайт дейт бирок баарына тарбия бирдей берилген буга кандай жооп айта аласыңар төртүнчүсү кыз ал кичинекей дейт кыз болсо анда папасын тартат деп койбой негизи генетикада ушундай го эркек бала баары бир тайжагын тартат деген сыяктуу бул жакта эми мен чындыгында өзүм бала тарбиялай элекмин бирок аябай изилдөөнүн үстүндө жүрөм да чындыгында азыр аябай гений балдар өсүп келатат экен да анан ошол гений балдардын суроосуна жооп таба албай калып монтип кайсалаган эне болбой мындай чындыгында баардык жагынан жооп берген эне болуш керек экен деп ойлоп калам да анан балдарыңыздын тарбиясы үчүн чындыгында алардын чөйрөсү биринчиден эшикке чыгып ким менен ойнойт ким менен көбүрөөк сүйлөшөт кайсыл баласы ким менен жакшы тил табышат ошондон эле таасир берип калышы мүмкүн экен да анткени чөйрө чындыгында баарына көз каранды эмеспи анан негизи бала тарбиялоо деген нерсени мынтип которушат экен бул бир нерсени бекемдөө мындайча айтканда бышыруу анан ошол эле мисалы муктаждыктарын жоюу анан үзгүлтүксүз жанында болуу дейт да үзгүлтүксүз жанында болуу дегенди бүгүнкү күндө чын эле баары аткара албайт болуш керек анткени иштеш керек баласын багыш керек деген нерсе болуп калган экен да анан ошол нерседе мындай ушул бир нерсени айта кетейин бир бала мектептен ө, аябай бир жаман сөз угуп келет экен да ушундай эми балдарда сен лохсуң деген сыяктуу сөздөр бар да эми кечирип коюңуздар бирок чындыгында балдар ушундай сөздөрдү байма бай угушат да мен мектепте иштеп да көрүп калам да анан ошол сөздү угуп келген бала үйгө келип бир жылуулук издеп ошол нерсени мындай жокко чыгарган бирөөнү издейт экен да анан үйгө келсе эч ким жок баары жумушта өзү келет эптеп аркыга беркиге алаксып эптеп бир жообун издейт ошол эле кичинекей балдар э мектепке бара элек балдар көчөдөн деле угуп келиши мүмкүн анан мен эми ушундай турбаймынбы деген нерсе кирет мээсине бүттү ошо менен ал стрессовый состояние болуп жүрө бериши мүмкүн экен а эгерде ошол убакта энеси үйндө болуп жанында болуп калган болгондо балам сени мен төрөгөм сен эч качан ал сөзгө татыктуу эмессиң деп айтып койгондо дейт да болду мен андай эмесмин деп өзүндө моундай ишенимдүү түрдөгү нерсе ишеним деген нерсе пайда болмок экен да көп балдар ошондон чүнчүп кетет экен ошол үйгөкел мектептен көчөдөн угуп келген нерсеси ушундай жокко чыгарылбай калганыначы бирок эми бул жерде суроо андай эмес болчу сизге айтарым балаңыздын ким менен ойноп атат ким менен көбүрөөк сүйлөшүп атат ошого эле маани берип койсоңуз ар ким ар кимдин эмеси мындай аллах таала баарыбызды эми окшош жараткан эмес да ошол эле адам атадан кыямат кайымга чейин аллах таала даже ушул пальчиктерибиздин клеткаларына чейин да окшош болгон инсанды жаратпайт деп айтышат экен андыктан балаңыздын кимиси эмнеге жөндөмдүү экенине гана көңүл буруңуз деп айтмакмын жөндөмүн аныктоо аябай оор иш го эмнеге жөндөмдүү биз деле чындыгында курска келгенде ушуга маани беребиз кайсы бала эмнеге жөндөмдүү ошого жараша китеп берип кызыктырыш үчүнчү ошондой жакшы мисалы мен деле айткым келип отурат да ушул эжеге туура мисалы биз төрт бир тууган болобузбу он бир тууган болобузбу баардыгыбыздын мүнөзүбүз сыпатыбыз ар башка да бирок ошол эле учурда баарына биздин ата энебиз бирдей эле тарбия берет анан азыркы учурда биз билимге көбүрөөк басым жасайлы деп атабыз да мисалы качан сиз китеп окуп бердиңиз эле балдарыңызга ошондой эмоция менен мисалы ошол эле жомок китепти ушундай бир берилүү менен мисалы ошол жомоктун ичинде карышкыр турабы карышкырды туурап мышык турабы мышыкты туурап ошонун ордун образын келтирип мисалы китеп окуп бериңизчи балаңызга ошол бала кызыгаб экен анткени азыр китеп окуган менен балдар кызыкпайт да угушпайт ошону кызыктырып биз өзү аракет жасап көрөлүчү анан бир кичине бир басым жасап анан ушул шаар окууга көңүл бурат элек деген бир ойлор болот да бул дагы биздин билимге кадам таштообуздун эң бир сонун бир жолдору да анан азыр бизде дагы бир суроо бар экен мен балдарымдын мага да атасына да окшошун каалабайм дейт чубак ажыга окшошун каалайт элем бирок канча тарбия берсең да тукум кууй турган пейилдери бар екенін эч ким билгиси келбейт дейт эми бул жакта билбейм ә, баары бир эми бала ә, негизи таалимди ә, мугалим тарбияны ата эне деп коет го бирок ошо тарбияны берүүдө дагы бала көргөнүн ә, кыла берет экен да ә. тарбияны бала көрүп кылат экен да айтканыңдан эмес жазып кеткениңден эмес экен деп айтышат экен да эми китептерде бар баланы туура эмес тарбиялоонун жолдору балага тарбия берүү аябай көп китептер чыкты го азыр аябай сонун мындай колдонмолор бар да ошолорду караса эле жооп тапмак анан бир чети бул жакта биз эч нерсе кыла албайбыз да аллахтын колунда баардыгы эгерде дуба кылып ошондой болуусун кааласа аллах таала балким бир күнү берип коет анан эң сонун айттыңыз бул жерде суроо берген эжеге кайрылгым келет да эч качан сиз балаңызды мага же атасына окшошун каалабайм деп айтпаңыз анткени чубак ажы кандай киши чубак ажыны даы чубак ажы кылган ошол ата энесинин дубасы мисалы чубак ажыны айта албайбыз ал деле ата энесинин окшош болот бирок ошону ошондой инсан кылган бул ата эненин дубасы болот сиз ата энесизби балаңызга дуба кылыңыз балаңызды кичинекейинен өткөндө биз айжан эже менен маек кылдык эле ошондо ә, малик радиаллаху анху тууралуу айтып бергенде айтты да бала ошо энеси айтты да сен мындан кийин аалым болосуң деп оумушту ә, окумуштуу болосуң деп ошондой кийинтирип ошондой жүр койгон да демек биз ата эне өзүбүз -өз ошентишибиз керек сен кызым ханыша болосуң сен чоңойгондо хафиза болосуң аалма болосуң биз кичинекейибизден кандай сонун сөздөр менен дуба кылсак ошол өтөт да анан азыр айткым келет ар бир бала үчүн ата эне идеалдуу да ата эне идеалдуу да жакшыбы жаманбы сиз сиз үчүн ата эне идеалдуу да мен үчүн деле менин ата энем окудубу окубадыбы билим алдыбы албады мен ага карабайм мен ата энемдин мээримине карайм да ата энем мени кандай кыйынчылык мени өстүрдү ошонусу менен мен үчүн ата энем идеалдуу да ошон үчүн кайрылгым келет да андай деп эч качан ә, айтпаңыздар депчи биз чубак ажынын чубак устазыбызга окшош болгон ә, баланы тарбиялагыбыз келсе биз ошондой дуа кылалы иншаллах анан ә, так мээрим сизден дагы бир суран суроом бар ушул шаар окууга дагы кандай бир мындай ә, ә, методдорду дагы бир кандай бир өзүңүздүн оюңузду айткыңыз келет ушул боюнча дагы бир мындай ә, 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 бир бычыктап койсок шарокуу негизинен мектептин программасынан четтелген да то есть мектепте бизде өзүм мектепте иштейм анан биринчи класстан баштап балдарды кандай үйрөтүшөт билем да бул мектептикин кошпойт да мектептики өзүнчө методика бул жакта башка методика менен каралган мектептеги муундап окуу же болбосо кандайдыр бир методикалар колдонулат а бул жакта тескерисинче баланың ошол эле мисалы биз күлөт күлбөйт деген методиканы ойлоп тапканбыз Бұл жақта бала окуган сөз күлөт окубаган сөз күлбөйт да бирок бул методиканын аркасында бала ориентир алғанды, кийинки сөзді қарап окуганды алдыда эмне бар экенин карап басканды деген сияқты бір атайын философияны камтыйт бир сөздү окуп бир сөздү таштоо дейт да бул жакта андан сырткары биздеги дагы бир методика бар коен менен ташбака деген бул жакта секирип окуу каралган да эгерде бала секирип ошол биз коюп берген секундада минутада ошол нормативди аткарса анда ал коен эгерде анте албай калса анда ташбакалардын командасына кирет деген сөз да ушундай сыяктуу көнүгүүлөр менен баланын мындайча айтканда мээси менен ойнош керек да мээнин мээси жок деп айтат эмеспи анан баары бир мээге цифра бериш керек ага дагы мындай бир жол бериш керек деген сөз да ошол үчүн биз кичинекей методикалар менен балдарды мектептеги окуп мисалы биринчи класс бала алтымыш сөздөн жетимиш сөзгө жетиш керек экинчи класс бала токсон сөздөн ашыш керек деген сыяктуу методикаларды ой нормативдерди аткарганга жардамга келебиз да бул жактагы эң негизги биздин милдетибиз ушул мындай карап келсек бүгүнкү күндөгү азыркы экинчи анан биринчи класстар э могу пандемиянын айынан көп бала чындыгында тамгадан артта калган окуудан артта калгандар экен да эми телефондон эмнени чын эле окуп үйрөнөт эле деп ата энелер айтышат да эми телефондон кантебиз эми онлайн окудук депчи ошол биздин ушул шар окуу курсунун түзүлүшүнө ошол дагы себепчи болду анткени онлайнда чындыгында эле эчтеке эмете албай калдык балабызды чындыгында жакшы окута албай калдык деген ата энелер келген ошол жактан биз жардамга келдик да ушул методикалар сегиз методика бар китептин ичинде ошол методика ушуга жардамга келсин деген таризде анан шарокууда дагы бир өзгөчөлүк бар кичинекей баланын ошол эле китеп окууда ар бир сөз мисалы оозунан чыккан ар бир сөз мисалы айтабыз да сен ар бир айтып окуп аткан сөз сенин жаныңа келип кошулду эми ал сен менен анткени базага кирет да бул сөздөр качан бала канча бала көп окуй берген сайын анын базасына сөздөр кире берет анан кийин ал аны көргөндө көз тааныйт анан сенин базаңдан сөздөр чыгат сен деле бир таанып калган кишиңди экинчи жолу көргөндө а ушул деп таанып каласың да туурабы деп жөнөкөй тил менен барабыз да баланын мээсинечи мындайча айтканда биздин преподавательдер дагы аябай ушул нерсеге көңүл бурушат анткени жөнөкөй сөздөр менен аларга баланын тилинде балага баланын тилинде кайрыл дейт го ошол сыяктуу сөздөр менен барабыз шарокунун негизги мындай кандай десем секреттери ушунда да шо жакшы менимче баарына эле түшүнүктүү болуш керек анан дагы канча жаштан баштап окутсак болот сиздерден дейт негизи бизде биринчи класска даярдыктан башталат ошол эле азыркы учурда шар оку нөлдөн деп чыгардык тамгадан баштайбыз тамгадан баштап анан баланы окууга киргизебиз андан кийинки деңгээл бул шар окуу болуп эсептелет шароку бул ошол эле минутасына он беш жыйырма сөз окуган балдардан өйдө бешинчи класска чейин деп караганбыз бирок бүгүнкү күндө унчукпай эми айтпагыла деп акырын келип алтынчы класс бала деле бешинчи класс бала деле келип окуйт алар чындыгында бир минутада элүү же кырк сөз окугандар да биз аларды аларды да тез окууга кошпойбуз анткени сыртынан жай окуп атса бул ичинен да жай окушу мүмкүн деген нэме бар да анткени сыртына чыгара албаган бала ичинен кантип ошону кайра окуганын кайра жеткире алат өзү жөнүндө айтып бере албаган бала окуганын да айтып бере албайт да ошон үчүн биринчи шар окууну өздөштүрүп нормативди аткарып окуганын түшүнүп айтып берип анан андан кийин тез окууга өтүш керек анткени тез окуу бул чоң илим да эгерде аны мектепке тез окуу деп киргизип койсо аны деле химия биологиядай кылып өздөштүрүп окусак болмок бирок бул канчалык бир деңгээлде бизге жеткиликтүү болуп мындай бир чыгып калгандыгы үчүн ал курс болуп өтүлүп атат да тез окууну ошол эле наполеон бонапарт ошол эле ленин ошол эле сталиндер колдонгон да ошол үчүн кичинекей балага аны тез окууну таңуулабай биринчи шаар окууну өздөштүрүп үйрөнүп нормативди аткарып өзү окуганын кайра айтып берип ошол деңгээлге жетип калганда анан мынакей балам сен тез окууну оку мындан ары сен жакшы окуйсуң эми бир минутасына сен беш жүздөн миңден ашык сөз окусаң болот деп туруп анан тез окууга өткөрсө болот деп эсептейм да негизи шар окуу бул жаш балдар үчүн э атайын жаш балдар үчүн арналган ал эми чоңдор чоңдордочу мисалы бизде кээ бир эжелерибиз же болбосо сиңдилерибиз бар биро учурунда китеп окубай калган же мектепте окубай калган кийинчерээк убакыттын өтүшү менен азыр мисалы окууга басым жасап калган учурларда алар деле шар окууну баштаганы жакшыбы же тез окууга дароо эле өтүп кеткени жакшыбы жаш негизи эми жашы өткөн сайын көп нерсени көрдү дегендейчи аларга эми кичинекей баладай кылып чын эле шар окууну үйрөтүп же өздөрү деле отуруп алып шар окууну үйрөнгөн менимче бул болбой калат го деп ойлойм мандай шартта мисалы кээ бир ошол эле мектепте окубай калган учурдагы балдарды айткым келет да жаштарды бизге андай балдар келген онунчу он биринчи класс балдар о ошол эле убагында жакшы окубаган анан азыркы учурда эми он бирди бүтүп студент болом анан барып окутуп калса уят деген балдар көп келет мен сыртымдан жакшы окуп алышым керек ошон үчүн мага үйрөтүп койгула дегенчи албетте биз аларга жардам беребиз бул чындыгында уят нерсе эмес сен билбегениңден эмес үйрөнбөгөнүңдөн уял дейт го ошон үчүн үйрөнүш үчүн билим алыш үчүн эч убакта кеч болбойт а эгерде мен өзүм үчүн китеп окугум келет деген эжелер ә, ә, сиңдилер бар болсо алар ә, тез окуудан баштаган оң -үй. ә, ә, анткени ошончолук илимди эми ә, сыртыңыздан ә, окуп отурбай ә, ичиңизден ошол тез окууну үйрөнүп алып минутасына он миңден жыйырма миңден ашык сөз окугандар бар азырчы нан анан бул нерсени ишке ашырса болот чоң рахмат алла ыраазы болсун сиздердин окуу борборуңуздарга ийгилик анткени сонун окуу борбор ачыптысыздар бул канчалаган биздин жаштарга пайдасын керегин тийгизип атат бизде гейнилер көбөйө берсин демекчимин да ушул учурдан пайдаланып анан биздин эфирибиз дагы соңуна келип баратат эмесе мээрим айым биздин көрөрмандарга угармандарга өзүңүздүн каалоо тилектериңизди акыл кеңештериңизди айтып өтсөңүз билим деңиз акыл кайык дейт экен го ө сонун сөздөр барго анан билим алыш үчүн эч убакта кеч болбойт экен билимди только издеш керек деп айтышат да анан баардыгыбызга билим жугуштуу болсун үйрөнбөй билбей жүрө бергенге караганда изденип кайсыл жактан болбосун билимди издеген менимче бул акылдуу акылдуу нерсе мындай акылдуулардын кыла турган иши деп ойлойм да анан кээ эле укмуш мындай укмуш болуп кетиште эмес элдин ортосунда албетте болуш керек бүгүнкү күндө чындыгында биз статистика боюнча эврик окутуу борборунда миңден ашык окуучу окутуп бүтүрүптүрбүз мындайча карап келгенде өнүгөйүн окуюн деген жаштар аябай көп да анан тез окууда бизде окутулат эгерде мындай карап келип эгерде билимимди күчөтөм илим алышым керек деген жаштар болсо чындыгында окушу керек деп эсептейм да анан тез окуу чындыгында бир чоң илим деп айтып калам өзүмдүн сабактарымда тез окууда только тез окууну эле эмес башка жакты да камтып бергенге аракет кылам да анткени бир ушул он төрт күн ошол окуучулар үчүн бир пайдалуу болуп калсын деген максатым бар да ошол үчүн тез окуунун программасына да шар окуунун программасына дагы адам өзүнүн үстүнөн өзү иштөө үчүн бир сонун мүмкүнчүлүк деп киргизгем да эч бир эч бирибиз чындыгында могу жашоо турмуш менен алышып атып өзүбүздү унутуп калат экенбиз да кой кел отура калайын көзүм үчүн көнүгүү жасап коеюнчу мээм иштеш үчүн көнүгүү жасап коеюнчу депчи эч бир мындай аракет да кылбайт экенбиз да кылбайт дагы экенбиз ошон үчүн бул нерсени он төрт күн сиз үчүн бул он төрт күндө күнүгө бир саат ошондо он төрт саат убакыт да бир жумада үч жүз алты ой бир жумада жүз алтымыш сегиз саат бар эмеспи ошонун сиз жети саатын тез окууга бөлүп же болбосо балаңыздын жети саатын ошол бир жумадагы жети саатын шар окууга алып келип бөлдүрүп койсоңуз балаңыз күнүнө бир саат ойночу ошону эле ой эки саат ойночу ошонун бир саатын азайтып шарокко алып келип койсоңуз балаңыз жок дегенде ушул көзүмө көнүгүү жасашым керек экен мама мээмдин иштеши үчүн көнүгүү жасашым керек экен сөзсүз монтип мондай мээ жөнүндө моундай информациялар бар экен китепте моундай сүрөттөр бар экен түшүнүктүү моинтип айтып берсе болот экен мама моундай методика бар экен мен эме окуумду өстүрүш үчүн монтип окусам болот экен деп ушул нерсени үйрөнүп кетсе дагы ал үчүн бир база түзүлдү деген сөз да муну алып кетсе дагы бул жөнөкөй нерсе болуп эсептелбейт деп ойлойм ошон үчүн бардыгыңыздарды илим алганга үйрөнгөнгө айтат го бешиктен кабырга чейин э илим алыш керек депчи ошон үчүн издей бериш керек окуй бериш керек деп айтмакмын чоң рахмат мээрим айым бүгүнкү биздин эфирге келип бергениңиз үчүн сизден аллахым ыраазы болсун маегибиз өтө сонун жана пайдалуу болду кадырлуу көрөрмандар китеп билим булагы билим өмүр чырагы дегендей сабаттуу биздин жаштарыбыз көбөйө бер көбөйө берсин ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаляму алейкум уа рахматуллахи ва баракатух